Анан ушул айрым жанагы жеке менчик лабораториялар, ПЦР тестти алып, ошол ПЦР тесттин жыйынтыгын чыгарып жүргөн лабораториялардын айрымдарында керек болсо ошол ПЦР тестти алуу үчүн лицензиялары дагы жоктугу аныкталды. Буларда жалпы гана баягы медициналык калкка кызмат көрсөтүү боюнча гана лицензия болгон, ал эми ПЦР тестти алып, ошонун жыйынтыгын чыгаруу боюнча лицензия болгон эмес жерлер дагы аныкталды да. Анан ушул жеке менчик лабораториялардын бүт баардыгынын ошол учурда жүргүзгөн ишмердүүлүгү боюнча укук коргоо органдарына баардык иштерин өткөрүп берип, ошол укук коргоо органдарынын тергөө ишине, ошол жерге кылмыш иш кылып каттоо боюнча өздөрүнүн чечимин чыгарып, ошол тергөө ишин жүргүзүү боюнча ыйгарым укуктуу өкүлдүн колу менен атайын кат даярдалып, ошол бүгүнкү комиссиянын чечими дагы ушул баардык укук коргоо органдарына мындан аркы иш алып баруу үчүн жөнөтүлөт.